Туугандар, бүгүн 23-октябрь. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Бишкек шаары Степнойдон Медер акебиздин моундай бир Айсары деген атын чагылдырып көрсөтүп беребиз. Сиздер видеого класс басып туруңуздар, маалыматты өзүнүн ээсинин оозунан угасыздар. Мына жаныбардын турган турпаты. Медер аке, жаныбар жөнүндө, жылкы жөнүндө маалымат айтып бериңиз. Жылкы бул Чүйдөн чыккан. Чүйдөн чыккан Айсары. А бул ошондо породасы кандай болуп калат? Породасы ушу местный эле, чуйский. Местный эле жылкы. Мына улактары кайсы улактын? Улактары, аттары ургандары жинди. Башкача урат а? Ооба. Эки ат. Чуркагандары дагы. Чуркагандары да күлүү экен. Эки атты бирдей урат а, буюрса. Атты айлан тегерегиндерди көрсөтүп. Мүчөсүндө айып жок негизи мына. Айгыры да бар, жашы 8 жаш. 8 жаш, 5 асый болуптур а? Ооба. Мына өркөчтүү жылкы экен негизи. Арт жагынан дагы көрсөтөйүн. Мүчөсү жылкыныкы мына толук көрүнүп жатат. Аттыкы жашы 8 жашта. Айта бериңиз дагы, линиялары кайсы улакта, эмне результат? Любой чүйдүк балдар тааныйт муну, бүт улакта чабып жүргөн, 5-5, казанга токтойт полный. Болду, мына казанга токтойт дейт бул жагы. Улак полный чабып жүргөн. Бул өзү команда самандан атыбы, командага чабылганбы? Командага да чабып жүргөн ат да. Айсары деп эле чабылат а? Айсары деп тааныйт. Айсары. Мына буюрса баш көзү көрүңүздөр жаныбар. Мына Айсарыны көрдүңүздөр, жамгыр жааса да көрсөтүп жатабыз. Буну эмне кылабыз, минебиз, минбейбизби? Жок, азыр асып атат да кичине. Эмне? Ташыркап, такасы жок, ошого минген жок да. Такасы жок, ташыркап атат дейт. Мына байкебиз, көрүңүздөр. Бою канча дедиңиз? Бою 1,67. 1,67 Айсарына. Өркөчтүү, мүчөсүндө айып жок негизи. Мына жаныбардын турган турпаты, өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Ой пикир ачык, комментарийга жаза бериңиздер. Баасын канча дешет бунун баасын? Баасы 185 000. 185 000, 2000 доллардын айланасы болуп калат экен да. Мына Айсарыны келип минип көрсө болот а? Ооба, минип көрүп, келип көрүп ала берет. Үйүрү кандай болду, үйүргө жүрөбү? Үйүргө да жүрөт, үйүрдөн келди да бул. Азыр ошондо быйыл багылган деле жокпу а? Ооба, быйыл багылган, үйүрдөн келди. Могу жайыттагы эт экен да, жайытта жүргөн эти. Көрүңүздөр, баасы 185 000гө коюлду. Калган маалыматтар Медер байкебиз өзүнө. Доставкасы бар. Байланышасыздар, доставка кыла бересиз чет жактарга. Мына бою 1,67 Айсары, көрүңүздөр. Болгону такасы жок, байкебиз минген жок. Дагы Медер байкебиздин бир тайы бар экен, бул тайды дагы сатууга чыгарам дейт. Жаныбар жетилеңчи, а жаныбар. Мына өспүрүм тай издегендер барбы? Өспүрүм тай издегендер болсо, мына жерде качканын көрүңүздөр, ушуну сунуштайбыз. А жаныбар, шеф, бунун эмеси кандай, жашы? Мунун жашы 1,5 жаш болуп калды да уже. 1,5 жаш, 2023-жылкы экен да? Ооба, бул өзү Ростовдон келген тай. А, привозной жылкы экен мына. Привозной. А жаныбар. Жылкы мына. Өтө резвый, курч а? Ооба. А жаныбар, мына машалла. А жаныбар, ушунун азыр бою учурда канча? Бою 1,50гө жакын да. 1,50гө жакын. Азоо а? Азоо. Үйрөтүлгөн эмес. А жаныбар, мына кармап туруңчу бир жакындан же мени каратыңызбы, мен буттарын бир көрсөтүп коеюн. 1,50гө жакын экен. Мына бут колдору, көкүрөк, артыңкы буттары. А жаныбар, бунун породасы кандай болуп калат ошондо? Породасы мунуку буден. Буденный порода экен. 1 жаштан эмелеп атса, тишин али эч нерсе кылбайт, кайтып коет. Тишин ачып коесузбу? Ооба, секин. Секин барып көрсөтүп көрөлү. А тиштери, тай тиши. Мына тиштери даана көрүнүп жатат. Бешинчи тиштер теңелдек, теңелдиби? Жок, теңелип калды. Эми теңелиптир а. Мына анык тай экенин далилдеп бересиз да буюрса? Ооба. Далили менен көрүңүздөр. Бунун баасын айтып бериңиз, баасын. Баасы да арзан, 135 000. Ким чалда, сразу берип беребиз. Биринчи мына 135 000гө коюлду. Бир жети жете эле коебуз го. Ha жаныбар, э өзү тапырайт го жаныбар. Бери кайтара бериңиз бул жака. Баасы 135 000. Жылкыларга класс басып, видеого класс басып туруңуздар, каналга катталып мына.